Миң ашна диюрма, уна диюрма, миң миң кучите юрганымда аяқ киімдарым тазы юрады, шикір болмайды, хамма білән мин патинкаларым тазы юрушын ичи. Ина кен кулагым кирлигин сен ам көрөмөсө, мен ам көрөм, өзүмгө ам сен ам көрүнмөйдү. Ашынчы көрмөгөн нерсеңге мен хис туйгуларым паймал кылып, орзуларым өлтүрүп, үмүтлөрүмө сындырып, hayatımı барбат кылып, аяллык туйгуларымы паймал кылмагын сен. Мен вижданлы, ималлы болгум, мен чырлатып, кон какшатып, ич балага эришме санамда. Чүмде яхшы бала болып, мен бокра бала болып, мен иманлы диянатлы болып жүргөн, уна мен тарбиясыз болмагын энди, мен чечеле урмат кылган энди болду энди, ашынчалыга менен нафратланасам, мен менем чече болсам урмат 0.55 0.5 болсам, э?